Ассалам алейкум, урматтуу мекендештер! 2 гектар 45 сотых айдоо жер, 4 жылдан бери эксплуатация тегилген үлүш жер сатыкка коюлуп атат. Суунун башында, мынакей, суунун башында, БСРдин алдында. Үлүш жер издеп жүргөндөр болсо, дарегине көңүл буруңуздар. Бул Ак Дөбө айылы, Орловка айылында, МТВдан түз киргенде эле, БСРге чейин келгенде, ушу лесополосанын жээктей келгенде эле, мынакей, могу БСР көрүнүп турат. Урмарал каналындагы эле ушул БСРге чейин келесиздер. Ушу БСРдин астында эле жайгашкан, туугандар. Сууга аябай кенен экен, тегиз жер, таштак эмес, суунун башында. Бул жер, туугандар, келечекте өзүн актай турган жер. Түшүм бере турган убагы. Баасын гектарын 900 000 сомдон сурап жатат. Өзүңүздөр дагы соодалашып, вариантыңыздарды айтып көрөсүздөр. Ушундай үлүш жер издегендер, айдоо жер издегендер болсо, төмөндө экрандан номерге чаласыздар. Бул көбүнчө ушул Орловка, Өзгөрүш, Кызыл Сай айылындагылар, тургундар көрүп аткан болсоңуздар, айыл группаларына таштап коюңуздар. Анткени ушул жакынкы айылдар алып калса жакшы болот. Мындай жерди колдон чыгарбаш керек, туугандар, суунун башында. Видеого лайк басып коесуздар, видеону группаларга сөзсүз түрдө таштап койгонду унутпаңыздар.